Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, аламан улак сүйүүчүлөр! Биздин кезектеги жылкы, Европа жылкысы, линиясы аябай жакшы, 2 жаш, жашы бою 1,65тин үстү. 2 жаш болду 5-августта. Үч буту ак, мына пешенеси, мурдунун учунда агы бар. Документи, параметрлери, линиясы аябай күчтүү. Өзбекстан, казакстандык туугандар, сиздерге сунуштайт элек, линиясы аябай жакшы. Жылкы линиясында азыр атасын көргөзөм. Жүгөн, биринчи жүгөн салынышы жаныбарга. Баасындагы комментарийга жазып калтырабыз. Ушу досубуздун аты эле. Ой, машалла. Линия нефрит линиясы, нефриттин линиясы. Адидас чабылып жүрөт азыр, ошолордун линиясынан Өзбекстанда жакшы чабып, жакшы жарап жүрөт. Кызыккандар болсо, номерлерди калтырабыз, байланышсаңыздар болот. Ценасындагы комментарийге жазып калтырып кетебиз.